Ассаламу алейкум, ардактуу замандаштар. Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама YouTube каналы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге Зайнабидиновадагы сатыла турган 3 бөлмөлүү батирди тартып көрсөтүп бермекчибиз. Аны эмесе жакшылап назар салып туруңуздар. Биринчиден сиздерге адрести түшүндүрүп берейин. Мен азыркы учурда Зайнабидиновада турам. Бул көчөнүн аты Райымбекова. Жолдун оң тарабында Аль-Бухари мечити жайгашкан. Бардыгыңыздар эле билесиздер. Ал эми ушул эле Райымбекова көчөсү менен ылдый жака карап кете турган болсом, Оштун базарына барам. Ал эми сатыла турган 3 бөлмөлүү батир мына ушул Таджи-Махал магазининин жанындагы көчөдө жайгашкан. Андыктан сиздер ушул Таджи-Махал магазининин жанындагы көчөгө кирип, ичкериге түз 200-300 метр кирсеңиздер, жолдун оң тарабында Масалиева 12 адресиндеги 4 кабаттуу дом жайгашкан. Ошол домдун алдына бара бериңиздер. Ошол жактан дагы сиздерге сатыла турган батирди көргөзүп түшүндүрүп беребиз. Кеттик. Мына ардактуу замандаштар, мен жанагы айткан домдун алдына дагы келип калдык. Азыркы учурда ушул домдун алдында турабыз. Бул дом негизи 4 кабаттан турат экен. Адреси болсо Масалиева 12. Сатыла турган 3 бөлмөлүү батир мына ушул домдун биринчи подъездинде жайгашкан. Андыктан сиздер сатыла турган 3 бөлмөлүү батирге кириш үчүн ушул домдун биринчи подъездине кирип, 4-чү кабатына көтөрүлөсүздөр. Жана ошондой эле дворун дагы сиздерге көргөзүп коеюн. Дворун көрүп атасыздар, кеңир экен. Бул жакта парковочный местолор дагы бар, детский площадкалар дагы бар экен бул жакта. Негизинен двору кенен, жапжашыл экен, сонун. Андыктан сиздер сатыла турган 3 бөлмөлүү батирге кириш үчүн ушул 4 кабаттуу домдун биринчи подъездине кирип, 4-чү кабатына көтөрүлүңүздөр. Ошол жактан сиздерге көргөзүп түшүндүрүп беребиз. Кеттик. Мына ардактуу замандаштар, азыркы учурда биз сатыла турган 3 бөлмөлүү батирдин алдына келдик. Азыр сиздерге подъездин дагы көргөзүп коелу. Подъездин көрүп атасыздар, таза, сонун, кеңир экен. Подъездине дагы көңүл буруңуздар. Анда эмесе мен азыр сиздерге сатыла турган 3 бөлмөлүү батирди көргөзүп түшүндүрүп берем. Бул жерде ушул батирдин ээси жанында турат. Сиздердин атыңыздардан суроо берип баштай берейин. Ассаламу алейкум. Саламатсыздарбы? Кандайсыз эже, ден соолук иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Сатыкка койдуңуздар үйдү? Ооба. 3 бөлмөлүү батир экен, а? Ооба. Квадрат метри канча болуп калат? Квадрат метр 58 км квадрат. Метр квадрат. 58 квадрат метр экен, урматтуу көрүүчүлөр. Кандай условия бар, эмне жок? Условия бар эле бар. Газ, Ысык суу, муздак суу алар өчпөйт, свет деле өчпөйт. газ дагы бар. Газ да бар. Жакшы. Мына урматтуу көрүүчүлөр, угуп атасыздар, бүт бардык условиялар бар экен. Газ, суу, свет, отопление бүт бардыгы бар. Азыр жакшылап назар салып туруңуздар, квартиранын ичин көргөзүп беребиз. Бул жакта эшигин көрүп атасыздар. Жакшы брондолгон темир эшик коюлган. Бул жака киргениңизде деле бул жагы прихожка болуп калат. Полу линолеум экен, дубалдарына моющий бойлор чапталган. Потологун көрүп атасыздар, шпаклевка экен. Жакшы жарык бергич лампочка дагы коюлган. Азыркы учурда бул жакта свет өчүп калыптыр. Ошол себептен батир бир аз караңгы болуп көрүнөт. Тура түшүнүңүздөр. Бул жагы прихожка. Түз кире турган болсоңуздар, 3 бөлмөдөн ушул жакта жайгашкан. Ал эми сол тарапта болсо кухня жана ошондой эле санузел жайгашкан. Алгач сиздерге ушул залды көргөзүп берели, конок бөлмөсүн. Бул жакта эшигин көрүп атасыздар, жөнөкөй ак түстөгү жыгач эшик. Жакшы. Полу линолеум экен, дубалдарына моющий бойлор чапталган. Потологун көрүп атасыздар, потолок пенопласт, лампочка бар. Бул жагында балкон дагы бар экен да? Ооба. Жакшы, балкон бар экен. Бул жакта айнек терезелери, эшиктери жөнөкөй эшик терезеде, пластик эмес. Эми кийин өзүңүздөр сатып алсаңыздар, өзгөртүп жасап аласыздар. Бул жагын көрүп атасыздар, жөнөкөй айнекте экен. Пластик эмес. Балкон ушундай. Эми өзүңүздөр кийин алып, ремонттоп, өзгөртүп, жакшылап жасап аласыздар. Ана эмесе сырткы көрүнүштү да көргөзүп коелу сиздерге. Мына урматтуу көрүүчүлөр, жолдун боюнда эле. Азыр балконду көргөзүп болдук. Бул конок бөлмөсүнүн узун турасы канча болуп калат? Залдын узун турасы 3/5. Жакшы. Узуну 5, турасы 3 экен. Уктуңуздар. Бул жакта оң тарапка кире турган болсок, кандай болуп калат? Ата-энелердин уктоочу бөлмөсү экен, а? Ооба. Жакшы. Бул жакта көрүп атасыздар, полу линолеум, дубалдарына моющий бойлор чапталган, потологу шпаклевка, чекелери плинтус, жакшы жарык бергич люстра коюлган. Айнегин көрүп атасыздар, жөнөкөй айнек, отопление бар.
Булар жанагындай эски отопленияден билесиздер, булар жылуулукту жакшы кармайт, кышында жакшы ысытат булар. Жакшы. Узун турасы канча бул жактын? Спальныйдын узун турасы 5ке 2,5. 5ке 2,5. Жакшы. Бул жакта эшигин көрүп атасыздар. Күрөң түстөгү эшик экен. Бул жактан түз кире турган болсок, бул жагы балдардын уктоочу бөлмөсү. Жанагы эле бүт бардыгы полу линолеум, дубалдар обой, потологун көрүп атасыздар. Бул жакта отопление бар экен. Терезеси да жөнөкөй айнек экен, пластик эмес. Эми өзүңүздөр кийин өзгөртүп жасап аласыздар. Жакшы. Бул жакта кандай болуп калат узун турасы? Детсканын узун турасы 5ке 25. 5ке 2,5. 2,5. 5ке 2,5 экен, жакшы. Квадрат метрин канча дедиңиз? 58 метр квадрат. 58 квадрат метр, а? Жакшы. Эми баасын айтың эже. Баасы баарына кызык болуп атат азыр. Баасын $45,000 деп атабыз. $45,000, а? Геми бар. Жакшылап жүрүп бересиздер баан? Ооба, Кудайым буйруса, келишебиз. Жакшы. Кошуналары кандай анан? Кошуналары ызычы кылбайбы? Жок, кошуналар жакшы эле. Жакшы. Азыр биз сиздерге кухня менен ажаткананы да көргөзүп коелу. Бул жагы кухня болуп калат экен. Эшигин көрүп атасыздар. Жөнөкөй ак түстөгү эшик, терезеси менен. Дубалдарын көрүп атасыздар, кафелик экен. Бул жакта раковина, газ, бүт бардыгы бар экен. Келип эле жашай бересиздер. Бул жакта пластикты өзгөртүп аласыздар. Потологу ушундай. Негизинен жакшы. Бул тарабынан да сиздерге көргөзүп коеюн. Үй кимдин атында? Үй апамдын атында. Өзү өткөрүп берет, а, жакшылап, а? Ооба, өзү өткөрүп берет. Жакшы. Баасын канча дедиңиз да? Бир айтып коюң. Баасы $45,000. Кеми бар, а? Кеми бар. Жакшы. Бул дом канчанчы сериядагы дом болуп калат? 104-серия. 104-серияда экен. Жакшы. Болуп турганда ийгилик, жакшы сатып алгыла. Рахмат. Мына урматтуу көрүүчүлөр, мен силерге азыр сатыла турган 3 бөлмөлүү батирди тартып көргөзүп түшүндүрүп маалыматын алып бердим. Эми бул жагы өзүңүздөрдөн кимиңиздерге ушул батир жаккан болсо, кызыккан болсоңуздар, мен бул жакка үйдүн ээсинин номерин белгилеп коем. Өзүңүздөр чалып сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар, келип көрүп кетесиздер. Эми бул жагы өзүңүздөрдөн аракет кылыңыздар. Квартира сизге керек. Сиз ойлонгуча башка бирөө алып коет. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр насип эткен болсун. Сак саламатта көрүшкөнчө, жакшы туруңуздар.